Салам мекендештер, арбаңыздар. Урматтуу мекендештер, 2024 жылдан баштап Крокус Сити окуясы болгондон бери Россия Федерациясынын мамлекеттик думасы мигранттарга караштуу миграциялык концепцияны такыр башкача көз караш менен илектей баштады. Тилекке каршы 13 майда жакында дагы бир эки мыйзам долбоорун кабыл алышты. Ошол боюнча силерге бир сыра айтып берейин. Сөздү баш арнасында кичинекей жарнама барыбыз эле Кыргызстанга жүк посылка документ бербейбиз, аэропортко барабыз, бирөөгө жалдырайбыз. Осман Экспресс деген уюм бар. Бир күндө 500 рубльдан баштап Кыргызстандын булуң бурчуна жеткизип берет. Волгоградский проспектте мен азыр телефон жазып коем. Кайрылы бериңиздер, эч кимге жалдырамай жок. Урматтуу мекендештер, Россия Федерациясында 2030 жылга чейин миграциялык концепция негизинде кабыл алынган. Бул жаатынан бир нече мыйзам долбоорлорундагы мамлекеттик дума иштеп чыгып атат. 13 майда эки мыйзам долбоорун кабыл алып, биринчиси болсо, эгерде чет элдик жаран Россия Федерациясынан РВП, ВНЖ же гражданство жарандык алам деп ниеттенип жаткан болсо, ошол документтерин баарын чогултуп основания боло турган болсо дагы, эгерде буга чейин сотко судимыйсы болсо, соттолгон болсо, өзүнүн өлкөсүндө дагы, анда андай жарандарга ВНЖ, РВП жана жарандык берүү болбойт деп мыйзам кабыл алды. Экинчи мыйзам болсо, чет элдик жарандарды Россия Федерациясынан четке чыгаруу, орусча айтканда депортация же выдворенияны мурда 22 статья менен уруксаат менен чыгарса, ошону 43-кө чейин бүгүнкү күндө көтөрдү. Алардын ичинде эгерде чет элдик жаран Россия Федерациясынын көз карашын көздөбөсө, соц тармактарда Россияны критика кылса, же болбосо экстремисттик террористтик уюмдарга, Россияга көз карашы туура эмес болгон уюмдардын материалдарын дагы карап, ошолор менен багыт көздөсө, анда андай жарандарды Россия Федерациясын чекке чыгаруу, акция, политический акцияларга катышуу боюнча, митингтерге катышуу боюнча, керек болсо, жада калса хулиганство деп коет, ошол экени дагы кыла турган болсо, Россия Федерациясынан депортация кылганга бүгүнкү күндө 2 эсе мыйзам долбоорун көбөйттү. Мурда 22 статья болчу, азыр 43 статья болуп калды. Биз жакында курултайга барганда президенттен сурандык элек, амнистия жөнүндө карап берилет. Жумушчу күчү жетишпей атат. Жумушсуз күчү жетишпегендиктен Индия, Пакистан, Кытай, Өзбекстан, Тажикстандан келип иштеп аткандар бар мына. Азыр ошондо дагы жетишпейт да, жетишпей турат. Болгон эле силерде неме проблема бар болчу? Үй проблемасын биз мамлекеттик ипотекалык компанияга тапшырма бергенмин, иш башкармалыкка мыйзам киргизип атат, жогорку кеңешке мигранттарга өзүнчө кезек менен деп, баягы тезирээк, баягы жалпы кезек эмес, тезирээк алыш үчүн анан кийин ошо мигранттарга анан мүмкүнчүлүгү чектелгендерге ошондой өзүнчө кылып беребиз. Мамлекет Кыргызстандын башчылары амнистия сурабайбыз деп атат. Себеп деген Кыргызстан өнүгүп атат. Келгиле мекенге азыр болгондо эле силерге ошол үй маселесин чечип бергенге аракет кылабыз. Жумуш маселеси силерде бизде бар. Кыргызстанга келгиле, өнүгүлө. Чынында Кыргызстан өнүгүп атат. Мен жакында эле барып келдим. Жумуш орундары ачылып атат. Тилекке каршы индустар, пакистандар, бангладештер ошол биздин мекенге келип, Кыргызстан келип, стройкада да ошолор, жол курушчулар да ошолор, жана курьер доставкада ошолор болуп иштеп атат. Эми Кудай буйрса көч бара-бара түзөлөт деп кыргызстандыктарды Кыргызстанга келгенден кийин жумуш менен камсыздоо боюнча азыр жогорку кеңештин жаңы составы Марлен Маматалиев баш болгон, Медералиев баш болгон депутаттар сөз берип атат. Аларга биз толгон маалыматтарын баарын берип атабыз миграциялык жаатында. Кудай буйрса, ал жааты оңунан чечилип калса, силер менен биздин жашообуз Кыргызстанга барыш үчүн жеңилдейт жана оңойлойт, Кыргызстанда жумуш орун табуу оңой болуп калат деп ишенем. Сак саламат болуңуздар, жакшы жаңылыктарды силерге айтабыз деп дайыма аракет кылабыз, бирок тилекке каршы жаман айтпай жок деп коет. Мындай маалыматтарды угуп билип алган жакшы. Көрүшкөнчө. Көптөн күткөн долбоорлордун бири мекендештер, атайын сиздер үчүн Бишкек шаарынан Батирлүү болом деген мекендештер үчүн биринчи төлөмү жок, айына болгону 59 000 рубльдан баштап 5 жылга чейин рассрочка батыры сүйлөштүк.
Негизде бир нече компания менен сүйлөштүк. Ушул долбоорду аягына чыгарып, Кыргызстанда эң алдыңкы курулуш компанияларды Москва жергесине алып барып мекендештерге сунуштап баштайбыз. Андыктан катталып, номерди сактап коюңуздар, чалып туруңуздар, байкап туруңуздар, септеген көп сунуш болот. Бүгүнкү сунуш болсо БРК компаниясынан 5 жылга чейин рассрочка Восток 7 деген турак жайды сунуштап жатабыз. Москва жергесине кеңсеңиз бар, телефон номерлерин астына жазып коюм. Кайрылы бериңиздер. Негизде мекендештердин жашоосун жеңилдетүүгө көптөгөн ушундай долбоорлорду силерге тартуулап турабыз.